Мега компаниясынын жетекчиси Элнар Суожоев. Зардал айылынан чалып аткан да. Видеого которсом болобу, уруксатпы? Которо, которо бер. Алло. Саламатсыздарбы, сиз берген тапшырма боюнча жана Зардал элинин суранычы боюнча бүгүн Мега мамлекеттик байланыш компаниясы туруктуу 4G антеннасын койдук Зардал айылына. Бул айылдын өзгөчөлүгү, биякта электричество жок, анан сигнал жок болчу. Ошону биз солнечный панель коюп жана спутник аркылуу сигнал алып барганбыз. Кудай буюрса, бүгүн мынакей расмий түрдө күйгүздүк. Элдер үчүн мынакей сим карталардын баарын кошуп, телефондордун баарын кошуп бердик. Телефондордун баары болсо күн панелдеринен заряжать этет экен топтоону, эме, аккумуляторлорго, ошолор аркылуу иштетет экен. А тиги түнкүсүн саат канчада токтойт экен алдыгы күн панели? Күн панель Канча саат токтойт экен? Күн панели күндүз иштеп атат кечке чейин, 6дан 12ге чейин. Биз буякта погранзастава бар экен 1 километрдей жерде, ошол жерге да экинчи антенна койдук. Ошол жерден болсо питание алып, 20-22 саатка чейин жетип атат эмеси, иштегеничи. Биз аккумулятор дагы койдук, ошол топтогон аккумулятор. Почти анда круглый сутки эле эметет экен да. Туура. Күнү түнү деп эле иштеп берет экен. Ооба. Жакшы. Жергиликтүү эл кандай кабыл алды, жакшыбы баары? Жергиликтүү эл биякта жаныбызда отурат. Жаңы эле ошо связьтарын эметип, уруксат берсеңиз, ошо өздөрүнөн да бир түзмө түз маалымат болсун деп берейин телефонду. Уруксат, уруксат. Комиссар, айыл башчысы. Ассалому алейкум. Мен ушул жерде айыл башчы болом. Атым Интернетиңер кут болсун. Рахмат, рахмат. Ушул жердин айылдын тургуну болом. Атым Дүйшө Умаров. Ушул байланыш келип берип, толук берген, камдык берген, балалы берип, жигиттерибиз 2 күндө туташтырып берди. Бул аксакалыбыз дагы түнү менен саат 5ке чейин неберели балдар менен сүйлөшүп чыгыптыр. Өзү менен дагы бир аз сүйлөп берсин. Атым Сайып Сак. Ассалому алейкум. Уалейкум ассалам. Жакшы, жакшы. Шүгүр, жакшы, жакшы. Интернетиңер кут болсун. Жаңы кирген интернет. Куллук, куллук, куллук. Бу сиздин буйругуңуз менен бул Мегаком компаниясынын немелери келип, 1-2 күндө куруп берип, биз да кубанычта болуп, Ленинградда неберелерим менен түнкү саат 5ке чейин сүйлөшүп да кубанычта болдук. Сиздерге рахмат. Мында куруп берген балдарга рахмат. Биз сиздердин ден соолугуңузду тилейбиз, ишиңиздерге ийгилик каалайбыз. Ана ушул. Рахмат. Рахмат, рахмат. Сиздерге да ийгилик. Кудай буюрса, эмдиги жылы свет, анан жолду алып барабыз. Кудай кааласа. Кудай кааласа. Макул, жакшы. Ассалому алейкум. Кандайсыз, президент, жакшысызбы? Биз дагы ушу айылдын тургуну болобуз. Бирок бизге мына 2 күндөн бери, мына бүгүн Мегаком иштеп, эл баардыгы курсанчылыктабыз. Анан эме, жол мурда дагы жолдорго иштелген, бирок жолду өтө сонун иштеп ататтар. Мындай иш болгон эмес эч убакта. Өтө сонун мындай. Эмдиги жылы күзгө чейин ошо жол жетип калат, анан светти ошо үлгүрсөк эмдиги жылы, үлгүрбөсөк аркы свет жеткирип беребиз. Жакшы, ишиңизге ийгилик. Бар жок зор жетекчилер өтө сонун иштеп атат. Рахмат сизге дагы. Рахмат, Асылбек. Неме кылгын, ай. Кыргызстанда бир дагы айыл болбош керек интернети жок болгон. Жарайт. Бир дагы айыл болбош керек. Сага чейинки жетекчиге да мен ушундай талап коюп келгенмин. Бир дагы айыл, интернети жок айыл болбош керек деп. Баардык жерде антенналар болуш керек. Жарайт, толук аткарабыз. Мегакомдун антенналары, түшүндүң, э? Жарайт, түшүндүм. Давай. Чоң рахмат, жакшы турмуштар. Бар болуңуз, жолдош президент, бар болуңуз.